Президент Садыр Жапаров бүгін Шанхай қызматташтық ұйымына мүше мамлекет басшыларының кеңесінің отырмына қатысу үшін Душанбе шаһарындағы Кохи Навруз комплексіне келді. Президент Садыр Жапаров комплекске келгенде Тажикстан Республикасының президенті Эмомали Рахмон тосу алды. Андан соң ШКУ-ға қатышу үшін өлкө лидерлері чогу сүрөткө түштү. Андан соң алар уюмдун алкагындагы кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулоо үчүн жыйындар залына киришти. ШКУ саммитине бирикмеге мүчө мамлекет башчылары катышат. Кыргызстан, Индия, Казакстан, Пакистан, Россия, Тажикстан жана Өзбекстан. Ошондой эле байкоочу макамы бар мамлекеттердин лидерлери Ооганстан, Беларус, Иран жана Монголия. Маракелүү саммитте ардактуу мейман катары Түркмөнстандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов катышат. Эске салсак, дагы 6 өлкө уюмда диалог боюнча өнөктөш макамында. Азербайжан, Армения, Камбоджа, Непал, Түркия жана Шри-Ланка. Белгилей кетсек, бүгүн ошондой эле биринчи жолу Шанхай кызматташтык уюму жана жамааттык коопсуздук келишими уюмуна мүчө мамлекет башчыларынын жолугушуусу өтөт.